Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу Тез кабардын күйөрмандары, жалпы биздин катталуучулар, амансыздарбы? Тез кабар каналы сиздерге кезектеги Оштун Фуркат конушунан сатыкка коюлган дагы бир жер үйдү чагылдырып бермекчи. Даректи түшүндүрөйүн анда сиздерге. Сиздер бул жагы түз эле Ош шаарынан аркадан түз эле чыксаңыздар, Фуркатты көздөй тетиги жерде Дубай, андан өтүп эле жолдун оң капталындагы Айкөл маркетине келесиздер. Көрүп жатасыздарбы? Оңго бурулган Бакытов Баяман көчөсүн бойлоп, тагыраагы сиздер көрүп турган көчөнү бойлоп жогору түп түз 500 метр чыксаңыздар, сатыкка коюлган үй жайгашкан жерге кирип барасыздар. Ориентир Горгаз, түз чыгып бара бересиздер. Мындан түз эле андан ары жүрсөңүздөр, Фуркат айлампасы, андан ары Алай, Бишкек тараптарга барасыздар. Ана, жүрүңүздөрчү. Биз сиздерге айткандай, түп түз жогору чыгып, тетиги сиздер көрүп турган Горгаздын капталындагы Алымбек Датка №1 көчөсүнө бурулдук, туугандар. Көрүп жатасыздарбы? Центральный жолдон сол капталга бир аз эле чыгасыздар, кайрадан солго бурулсаңыздар, Алымбек Датка №1 көчөсүнүн 23-, тетиги экинчи үйү сатыкка коюлуп жатат. Кана, жүрүңүздөрчү. Ассалому алейкум. Алейкум. Ага, кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Кызматка чакырган экенсиз, келдик. Ооба. Үйдү сатыкка коюп турсуз. Ооба. Даяр болсок, келиңиз, баштайлы. Бул үй жайгашкан участок канча сотук? 10 сотик. 10 Эки сотик. чек болуп. Документинде демек эки чек. Эки чек. Газдын центринде экен да бул жагы. Кудай буюрса, тетиги көрүп жатасыздарбы, газ дагы сиздердин үйүңүздөрдүн алдына келип калыптыр. Буюрса, жаңы үйгө келесиздер, газды улайсыздар, жашай бересиздер. Канда, анда биз баштайлы, ага. Үйдүн айланасыны забор менен тосуп турсуз, тетигиндей кылып, пескоблоктор менен. Узун турасы ошондо, ага, 20га 50 болуп калабы? Кана, жүрүңүзчү. Канча комната эми бул үйүңүз? Мындай айтканда, үч комнат деп эсептелет. Үч комнат. Верандасы менен. Верандасы бар, подвалы дагы барбы, жокпу? Подвалы бар. Подвал дагы бар. Эки подвал. Бул жагыңыз эмне болуп калды, гаражбы? Бул жак гаражы. Ойбо, бүт условияны түзгөн экенсиз да. Жана сиздерге айткандай, туугандар, сиздер бул жагы стрелка Алымбек Датка №1, №2 стрелкасынан түз эле чыгып келсеңиздер дагы болот. Сиздерге тагыраак болушу үчүн биз ориентирди тетиги Горгаздан алдык. Кана, жүрүңүзчү, ага. Воротаны коюп коюптурсуз, краскалап, актап. Бисмилла. Ойбо, жер кенен го, ага, бул жагы. Дагы бир эки особняк түшкүдөй го бул жагына, а? Бакты кылган экенсиз да. Ооба, Тетигиндей кылып. кылганбыз. Жакшы. Бул жагы границаңыз кайсыл жерден бүтөт ошондо? Ушу пескоблок асты, ылдыйда тиги эме дөңдөн аз маз 1-2 метр арыраак. Арыракка. Да. Ойбо, пескоблок бүткөндөн кийин андан ары дагы 1-2 метр ылдыйракка түшөт экенсиздер, туугандар. Кана, жүрүңүздөрчү. Үйдү салыптырсыз. Ооба. Жидкий травертин жаңы эле болдубу, ага? Жаңы эле болгон, ооба. А, веранданы кеңири кылган экенсиз да, кышындасы дагы күн тийип жылы турсун деп. Ооба. Бул жагы сиз айткан гараж окшойт. Гараж, ооба. Келиңиз анда, бир четинен баштай берели. Үйдүн узун турасы канча, ага? Үйдүн узун туурасы, өзү үй 12ге 9 да. 12ге 9. Гаражы менен 16га 9 болот. 16га 9. Узунунан салган экенсиз да. Канча комната подвал эми мунун? Бир чоң комнат подвал, тиги астыдан түшөт, анан могу верандадан түшө турган дагы бир чоң подвал бар. Демек, сизде эки подвал бар. Ооба. Жүрүңүз, ага, баштай берели. Гараждын дагы воротасын актап коюп турсуз го, кенен кылып, а? Ооба. 570те кире турган кылып. Туугандар, бул жагы агамдын гаражы экен. Кана, жүрүңүздөрчү. Кенен экен. Кеңири инструмент койсоңуздар деле болот, унаа койсоңуздар деле болот. Жогорку тарабыны эми өзүңүздөр келип, актап, жакшына кылып, өзүңүздөрдүн вкусуңуздарга карап ремонт кылып аласыздар. Үстү сасна экен, ага, а? Бүт саснадан. Бүт барыны. А бул жагына двойной кылган экенсиз да, тетиги Ооба. стенага чейин уруп. Жакшы, бул жагында сейсмо поястар дагы бар экен, фундаменттери да куюлуптур. Узун турасыны мен сиздерге болжолдо айтайын, где-то 7ге 3,5 экен узун турасы. Воротасы дагы күлүштөнүп, мынандай атайын жабдыктарына чейин коюп коюптур. Жүрүңүз, ага, кире берели. Веранданы жайлап турсуз, сонун кылып. Үйдүн жогорку тараптары өстүрмөлөрүнө чейин бүтүргөн экенсиз да. Российский тиникелер менен каптаптырсыз. Кыскасы, даяр жашоого. Канча жыл жашадыңыз эми бул жерде? Бул жерде эми 2008 башталган да үй. Бисмилла. Киреличи, 2008 башталган. Эч канча жашабаган окшойсуз, ага? Ооба. Үйдүн ичине кирдик, туугандар, биз. Көрүп жатасыздарбы, агамдын бул жагы летний тапчаны, коридору, жана айткандай түбү подвал. Аны дагы көрөбүз. Жүрүңүз, ага, бул жериңиз прихожка окшойт. Чакан прихожка алып коюп турсуз. Кийим кечени, бут кийимди ушул жерге коесуз, андан ары кирип кете бересиз. Жүрүңүздөр. А кухня бул жагыңыз? Ооба, бул жак кухня. Раковиналар бар экен, аристондорду коюп коюптурсуз. Демек, ысык суу, муздак суу бар. Баары. Бул жерде суу кандай экен, ага? Суу постоянно эле болот. Постоянно чыгат. Ооба. Светтери бар экен, газ деле бар экен. Кудай буюрса, Ош Бишкек трассасына, Ош Алай трассасына жапжакын. Жүрүңүздөр. Мебелди коюп коюптурсуз, холодильникти коюптурсуз, светтери бар экен. Ичкери кирели. Бул жагыңыз кандай, кухня болуп калабы, чакан? Ооба, чакан кухня. Тетиги зимний печканы да коюп коюптурсуз. Ооба. Тамак ашты кылганга. Ооба. Көрүп жатасыздар, узун туурасы мен сиздерге болжолду айтайын. 3,5га 3,5 болгон чакан кухня. Полдоруну ламинат кылып коюптур агам. Бул жагы эки бөлмөнү тең дубалдарын актап, жогорку тараптарыны ДПдан актап, светтерин дагы бүт баарын коюп коюптур. Бир терезе турат жарык түшүш үчүн. Жүрүңүз, ага. Сразу эле кирип кете берет экенбиз да ичкери комнатага. Бул жерде бала бакыра ойногонго место экен да аябай, а жайындасы, кышындасы. Тетиги веранданы дагы атайын пластиктен кылган экенсиз. Пластик. Ысык муздакта жакшы турсун деп. Жүрүңүздөр, экинчи бөлмөгө киреличи. Бул жагыңыз кандай бөлмө болуп калды, ага? Жак эми ушу спальный да. Спальный. Узун туурасы мен болжолду айтайын анда биздин көрөрмандарга: 3,5га 5тен көбүрөөк болгон спальный. Дубалдарын бул жагындагы агам актап коюптур. Бүт баары жайында, полдоруну жыгачтан кылып, ал эми жогорку тараптарын ДПдан, светтерини краскалап, бүт баарын, кыскасы, жайында кылып коюптур. Ага, печкени жаксаңыз, эки бөлмө тең жылыйт. Жылыйт. Кышындасы. Өтө жакшы. Кыскасы, чакан үй бүлөлөргө ылайык үй. Ооба. Жүрүңүз, эшиктерин коюп коюптурсуз. Бул жагыңыз летний тапчан. Бул жак летний тапчан. Жана сиз айткан подвалга кайсыл жерден түшөбүз? Могу сол жак. А, ичкериден кирсек болобу? Кара, жүрүңүздөрчү, бир ачып көрсөтөлүчү. Мен сиздерге тагыраак болуш үчүн ачып көрсөтөйүн, туугандар. Подвалды караңыздар. Мына ушул коридор, летний тапчан, бүт баары. Полный. Гаражга чейин. Жана ушул. Ой, о. Шааты менен ылдыйга түшөсүздөр, туугандар. Башын тиет деп ойлобойсуздар. Кыскасы, подвал кенен. Каалаган нерсеңиздерди койсоңуздар болот экен. Ичкерки тарабынан. Ал эми мына аркы бөлмөңүзчү? Аркы подвалыңыз. Аркы подвал арт жактан кирет. А, арт жактан, сырт жактан киребиз. Сырт жактан. Жүрүңүз, арыңызга таң чыгалычы. Коридоруңузду сонун кылган экенсиз. Соседтер кандай, ага? Соседтер жакшы баары. Баары жакшы. Бул жерде тетиги дөңдүн ар жагы шаар болсо керек. Ооба, могу жолдун аркы Ош бети. шаары. Уже Ош шаары болот. Тоокананы кылып коюптурсуз бул жага. Светтеринен бери киргизип. Жүрүңүз, ага. Келесиздер, жашай бересиздер, туугандар. Агамдын лестницасы мына мындай необычный лестницалар бар. Өзгөчө стилде жасалган. А бул жактадан тоокана барбы? Бул жакта эми. Мен бул үйүңүздү чакан эле үй десем, бул жагында тооканасы, ажатканасы, кыскасы, бүт эле шартты түзгөн турбайсызбы? А жидкий травертин, туугандар, сиздер капталкы бөлүгүн көрүп жатасыздар. Жапжаңы ремонт болгон. Жидкий травертин менен сырткы тараптары. Тоокана бар экен узун. Агам тоок да кармайт окшойсуз. Индюшка кармап. А, индюшка кармайсызбы? А, сеткаларын да сонунан алган экенсиз, бекеминен. Бул жак подвал, жана сиз айткан. Ооба, бул жак подвал. Күлүчтөй турган кылып, краскалап да коюп турган. Ойбо. Бул жагыңыздын узун туурасы где-то 3гө 5 го. Ооба. Фундаментти да аябай бийик курган экенсиз, а? Жердин түбүнө киргизип, жогорку тараптары өзүңүздөр көрүп тургандай, соснадан жакын кылып агам таштап, жыгачтарынан дагы, полдорунан да бүт баарын таштап, сонун кылып, светтеринен бери киргизип коюптур. Тетиги канализацияны алып чыккансыз го дейм, а? Ооба, канализация. Септик бар демек. Септик бар могул жерде. А, рабочий септик бар, местный. Септик бар экен, туугандар. Келесиздер, жашай бересиздер. Грантта иштейби, ага? Иштейт. Суу чыгат. Суу чыгат. Сосед келип калыптыр алдыга. Сосед. Тетиги үйлөр салып атат. Э, кандайсың? Кадең? Ага, документин айтың эми. Кызыл китептери бар эки чектин тең. Кызыл китептери бар. Ооба. Бул жерде мектеп, бала бакча, тетиги центральный жолго түшсө эле Чыгып бүт баары бар. Бар. А, маршрут каттайбы, ага, бул жерден? Маршрут могу жолдо 118 өтүп кетет. А, мына жерден өтөбү? Ооба. А, чыкса эле маршрут менен түшүп кетет экен да. Ооба. Горгаздын жанында тетиги жерде остановка дагы болсо керек. Бар. Жүрүңүзчү, ага. Эми канча десем бунун пулуну? Акчасы 50 деп атабыз. 50 000 доллар. Ооба. Кеми болобу? Ооба. Варианттарычы, ага? Варианттары дагы бар азыр. Варианттарын дагы сүйлөшөбүз. Сүйлөшсө болот. Уктуңуздарбы, туугандар? 50 000 доллар. Кеми бар дейт. Вариантын дагы сүйлөшөбүз дейт. Чала бересиздер экрандагы номерлерге. Мен сиздерге үйдү көрсөттүм, үй жайгашкан участокту дагы көрсөттүм. Бул жагы тетиги аркы дөңсөгө чыксаңыздар, Ош шаарына кирип барасыздар, берки дөңсөгө чыксаңыздар, Фуркат, тагыраагы Шарк айылына караштуу жер участогуна киресиздер. Бул жагы соседтериңиздер дагы келген, келесиздер, үйдү саласыздар, тетиги бактарды сугарып, тоокторду кармап, тиричиликти кыла бересиздер. Баасын айттык сиздерге. Агам добрый эле человек көрүнөт, түшүп берет, кудай буюрса. Мен сиздер менен коштошом анда, амандыкта жолугушканча.